Ушу ала арчаны өйдө карай карагайдын арасы менен бир 500 метр эле бастым эле, 500 метрде бир мешок таштанды чогултту. Айрыкча биздин айымдарга айтаарым жана балдардын памперстерин көп ыргытат экенсиңер, ошону ыргытпагыла да. Мейли, туристтер булгап атат дейли, макул. Туристтер таштап кеткен таштандыны дагы биздин өзүбүздүн жарандар, кыргызстандыктар, ошо өзүңөр эле салып келген, тамак аш салып келген баштыктарга чогултуп салып, оозун бууп, анан үйгө барганда, машинеңерге салып коюп, үйгө барганда таштандыга ыргытып койсоңор, колуңарга эч нерсе жугуп калбайт, колуңарды жууп алсаңар болот. Ошон үчүн мына өзүбүздүн жаратылышты өзүбүз сактайлы. Мына биз сактабасак, башка эч ким келип, башка жак өлкөдөн келип сактап бербейт. Ошондуктан жаратылышты таза сактагыла. Мындай кылган уят. Мына 500 метр, баардыгы күбө. Мына тегеректеги 500 метрде мен эле бир мешок таштанды чогулттум. Жолдо карай келатсак, бир бала эми таштанды терип жүрөт бир эле.